Бисмиллахи рахмани рахим. Мына, урматтуу бир туугандарым, өлбөгөн жан жок. Ошо жан жаныбарлар дагы, баардык нерсе бул дүйнөдөн кетет, эч ким түркүк эмес. Мына биз Чубак ажы шейхибиздин ар дайым баардыгыбыз сыйлайбыз. Мунун тирүү маалында көбүбүз сыйлай албадык. Азыр көз жумуп кеткенден кийин бир эми сыйлап калдык. Көз жумган, көз бул дүйнөдөн өтө электе шылдыңдаган пенделерибиз дагы болду бул адамды. Мына бүгүнкү күндө ушул кабырда жалпы кыргыз элиме кайрылат элем. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу момун мусулман бир туугандарым, сөзсүз бул хак, баардыгыбыз бул жерге келебиз. Качан келишибиз бир гана Алладан гана. Мен жалпы кыргыз элиме суранат элем, бөлүнбөй, Алла Таалактын берген жашоосун ушактанбай, жакшы жашоосун ибадат кылып, бейбечелерге жардам берип, адамдардын көңүлүн көтөрүп, Аллага намаз окуп, ибадат кыла турган кылайлы, урматтуу бир туугандарым. Мына мен сиздерге бүгүн зыярат кылып, Чубак ажы шейхтин мазарында турабыз. Мен сиздерде, жалпы кыргыз элиме суранам. Бай манаптар бар, кыйналып аткан адамдар бар. Ушу бай манаптар, ушу эмне десең, бир кыйналып аткан адамдарга дагы жардам бербеген бай манаптар бар. Бул жерге эч нерсе алып келе албайбыз, урматтуу бир тууган. Болгону ак 2 метр, 4 метр ак суруп менен келебиз, урматтуу бир туугандар. Ошон үчүн бай байекелерге айтат элем, кыйналып жүргөн бейбечерелерге, жанагы опрессиядагы муктаж адамдарга жардам бериңиздер, урматтуу бир туугандарым. Эртеңки күндө ушул жерге келип, келе электе тобо кылып, жардам бериңиздер, урматтуу бир туугандарым. Ошон үчүн бөлүнбөйлү, садага болоюн, алтындарым. Мына караңыздарчы, бул жерде жалгыз, андан башка эч ким калбайт, өзүң калат. Бул сиздерге эмне жардам берет? Ошо кылган амалдарыңыз, бейбечерелерге жардам бергендериңиз, соопчулук кылган иштериңиз, кылган ибадаттарыңыз менен гана ушул жерде гана болосуз. Сиз акча, байлык, эч кандай эч нерсе алып келе албайсыздар, урматтуу бир туугандар. Ошон үчүн мен сиздерди бөлүнүп жаруудан, ушу баардыгыңыздарды бөлүнүп жарынбай, баардыгыңыздарды биримдикке чакырам, садага болоюн, алтындарым. Мына Чубак ажыбыз дагы, мына мен азыркы күнгө чейин мен ушул шейх Чубак ажыны өлдү деп элестете албайм. Менин элесимде тирүүдөй эле болгондой эле болуп жүрөт да, тирүү эле болуп жүргөндөй болот да. Биз мунун сүйлөгөн сөздөрүн Ютубтардан көрүп алып, мен тирүү элестетем. Ошон үчүн бул биздин Чубак шейхибиз, ушунун видеолору өчпөстөн, тирүүдөй эле болуп элестетип жүрө берелик деп ниет кылам, бир туугандарым. Алла ыраазы болгон болсун баардык кыргыз элибизге. Ошон үчүн ушул жерге келгенге мурун, бир туугандарым, амал кылып, тобо кылып, бири бирибизге кайым айтышпай, күндөн күнгө биздин пейилибиз бузулуп атат. Айланайын, садага болоюн, алтындарым, бөлүнбөйлү, бир туугандарым. Мына биздин келе турган жерибиз, мына ушул жерлерге келебиз. Бирок бул жерге эмес, ар ким өзүңүздөрдүн туулуп өскөн жерлериңерге коюласыздар. Мына Чубак ажы шейхибиздин өзүнүн апасынын жанына коюлуптур. Эми баардыгыңыздарды ынтымактыкка чакырып кетем, урматтуу бир туугандарым. Келиңиздер, бөлүнбөйлү, биригейли. Ошон үчүн бул жерде саясатты кылбай эле коелу. Азыр бул жерде канчаладаган азаптар болуп атышы мүмкүн, канчаладаган адамдар бейишти күтүп аткан адамдар бардыр. Ошон үчүн мен баардыгыңыздарды ынтымактыкка чакырып, Аллага гана деп, Алладан гана болот деп, Аллага ибадаттыкка чакырып кетем. Ошон үчүн аман болуңуздар, сак саламатта болуңуздар. Алла Таалахым жүрөктөрүңөргө хидият нурун берген болсун. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху.